Ысык Көл облусунда иш издегендер үчүн жарыя, жарыя! Каракол шаарындагы Жусаев 205 дарегиндеги «Комфорт Микс» тигүү ишканасына 70 кызматкер талап кылынат. Маянасы 25 000 сом, түшкү тамагы акысыз берилет. Телефон номуру 0507 50 50 21. Ушул эле калаадагы Гебзе 124 дареги боюнча салкын тигүү цехинде 50 бош орун бар. Айлыгы 25 000 сом, бир маал ысык тамак берилет. Телефон номуру 0700 55 59 36. Балыкчы шаарындагы Казакбаев 44 бөлчөк 29 дарегиндеги ишкердин цехине 100 тигүүчү керек. Маянасы 25 000, 30 000 сом, түшкү тамагы акысыз. Телефон номуру 0706 63 63 33. Ак Суу районундагы Жаңы Арык айылындагы «Айко Сейко» жоопкерчилиги чектелген коомуна 30 кызматкер керек. Айлыгы 45 000 сом, түштөнүүсү бекер. Телефон номуру 0772 55 79 72. Ушул эле райондогу Геология конушундагы «Лена Фэшн» жоопкерчилиги чектелген коому 130 тигүүчүнү күтөт. Айлыгы 25 000, 30 000 сом, түшкү тамагы жана жатаканасы бекер. Телефон номуру 0704 50 50 11. Түп районунун Түп айылындагы Ысык Көл көчөсүндөгү номер 45 дарегинде жайгашкан салкын цехинде 200 орундун 155и бош турат. Ээси 25 000 сом маяна, эки маал бекер ысык тамак жана жатакана сунуштайт. Байланыш телефону 0700 55 59 36. Ушул эле райондун Ак Булак айылындагы салкын тигүү жайына 52 тикмечи талап кылынат. Айлыгы 25 000 сом, бекер жатакана жана эки маал ысык тамагы бар. Телефон номуру 0700 55 59 36. Түп айылынын Элебаев көчөсүндөгү тигүү цехине 20 киши керек. Эки маал ысык тамак жана 30 000 сом маяна берилет. Телефон номуру 0700 46 64 16. Жети Өгүз районунун Кызыл Суу айылындагы Манас 197 дарегинде жайгашкан «Азияр Фэшн» жоопкерчилиги чектелген коому 150 тигүүчүгө муктаж. Балдарын караганга бала бакча уюштурулган. Түшкү тамагы бекер. Маянасы 20 000 сом. Телефону 0555 05 90 68. Жети Өгүз районунун Жон Булак айылындагы «Бархат» ишканасына 70 тигүүчү талап кылынат. Жумушчуларга бекер түшкү тамак, социалдык пакет, жайкы эс алуу каралган. Маянасы 15 000, 20 000 сом. Телефону 0509 10 11 26. Тоң районунун Карабой жаң конушундагы бугу фабрикасы 130 тигүүчүнү күтөт. Түшкү тамагы бекер, маянасы 25 000 сом. Байланыш телефону 0990 18 88 05. Ушул эле райондогу Кажы Сай айылынын Табиев 74 дарегиндеги «Актис Ико» ишканасында 45 вакансия бар. Түштөнүүсү акысыз, айлыгы 25 000 сом. Телефон номуру 0539 50 74. Ысык Көл районунун Ананьево айылындагы Совет 1А дарегиндеги «Агоин Стайл» фабрикасы 25 000 сомдук маяна сунуштап, 150 тикмечини ишке алат. Телефону 0772 18 74 12. Аталган райондун Орто Өрүктүү айылындагы Мансуров 14 дареги боюнча жайгашкан «СН Чопа Фэшн» жоопкерчилиги чектелген коому 67 тигүүчүгө вакансия жарыялаган. Айлыгы 17 000, 18 000 сом. Байланыш телефону 0553 27 60 33.